Kılgılıkты kılıp, kılcıp minen buup koygan atka minileri üçün eng joorku jaza bul kızmattan ketüü. Büttü. Çin ile bizden sayasatta mına ушундай көрүнүш 1990-жылдардан бери карай эле орун алып келатат. Айрымдары гана жоопко чала бучук тартылганы гана болбосо, дээрлик басымдуусу мамлекеттин казынасын кантара тоногондор азыр деле жүрүшөт. Миллионер, миллиардер болушуп, саясатта карга карганын көзүн чукубайт деген принцип катуу иштеп келет. Бул маселе жогорку кеңеште да Жолдубаеваны жылга салып жаткан учурда да айтылды. Айрымдар Индирай менен Сегизбаевди жоопко тартуу керектигин белгилешти, бирок алар жоопко тартылабы? Кеп ошондо. Турускуловдун тумбочкасы кайра ачылса кантет? Ушул тапта жогорку кеңештеги республикада жүрт фракциясынын депутаттары лидери кеткенден бери алтын балыктын образында жүрүшөт. Артыбыздагы балыктарыбыз казылбаса экен деп калбыры барлар түн уйкудан калышууда. Мезгил деген алардын эба колуктоп койгонун унуттуруп салат дешет го. Бирок ар бир жасалган нерсе үчүн жооп берүүгө убакыт келет деген аксиомадан ким качалат? Маселе Жыргалбек Турускуловдун баягы чыгыш электр тармагын жетектеп тургандагы балыктары кайрадан калкып чыгып жатканын эшиттик. Бир кезде бул боюнча дуу-дуу кеп болуп, аягы тынчы деле эми кайра калкыса кантер экен? Же жогорку кеңештин тосмосу коргоп кала алабы? Сапар Исаковдун ордуна Мухаммедкалый Абылгазиев, Жейса Өмүркулов келет. Жакын арада Сапар Исаковдун өкмөтү отставка кете турганы баарыбызга маалым болуп калды. Себеби Исаков жана анын башкарган өкмөтү жакшы иштей албады. Эми ал кызматтан кетсе, анын ордуна эң башкы талапкер катары президенттик аппараттын башчысы Мухаммедкалый Абылгазиев келе турганы тар чөйрөдө кызуу талкууга түштү. Экинчи талапкер катары Иса Өмүркулов каралып жатыптыр. Эмнеге дегенде Иса мырза акыркы кезде ашага караганда учурдагы президентке жакын ыктап жатканы айтылууда. Исраилов ишин жыйынтап жатат. Бул жума ичи кадрды көзкөрүүлөргө бай болууда. Сегизбаев, Жолдубаева, Калиев өңдүүлөктөрү ысык орундарынан ыргып кетишти. Эми кеткендердин катарын ички иштер министри Улан Исраилов толуктаганы турат. Исраилов мыкты иштей албады, кыйналды, чайналды. Эми сыйы менен кетип эс алыш керек. İçki İşler Ministerliğinin işin gözün bilgen mıktı kadır jetektevesi kadırı jaman getti. Aytor akırkı jıldara aybatı baykalbay, mizim okudu. İçinde gileygen pagonçon gelemişler İçki İşler Ministerliğine itte jaman gepterde tiyizip jatçat. Andıktan gete turgan ministerden şadanı menen buzukuları iyimden tazalamasa, anda jılış balbayt. Tayırbek Dostok jasap ketken elektrondok pasporttagı bardak izim. Sarpaşov kaçanga malat. Кыргызстанда Тайырбек Сарпашов деген тостоп көз. Мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси болуп турганда биометрикалык паспорттун керегинче мактап, ушул системаны киргизген. Эми Тайырбек таба калган электрондук паспортун окуй алчу аппараттар Кыргызстанда жок экен. Бир нерсени жасаар алдында кылдаттык менен ойлобогон Тайырбек Сарпашов жиндиби же электрондук паспорт жиндиби деген ой жаралат. Кыргыз элинин басымдуу бөлүгү тоолуу аймакта жашап, электр жарыгы бирдей жанса бирдей өчүп турат. Анан алар керектүү жерде эшектин кулагына тийгизип электрондук паспортун чыпылдатабы? Бардактын баарын чыгарып паспорт менен ойногон Сарпашевке мыйзам жокпу? Жолдубаеваны жемелей берип андагы Ажыдар Казаков унутта калып кеттиби? Соц тармактарда баш прокурор кызматынан кеткен Индира Жолдубаеванын ордуна анын орун басары Бөкөнбай Казаков келет деген маалыматтар чыга баштады. Албетте, муну Казаковдун тарапташтары атайын пиарлап жатышат дечи. Жогорку кеңеш Казаковдун ишинде кайра карап чыгуулары керек. Себеби Бөкөнбай Казаков коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын жетекчиси болуп турганда кызматын каянаттык менен пайдаланып, саясий куугунтук алынган саясатчылардын дээрлик баарына карата козголгон кылмыш иштерди токуп чыкканы тууралуу маалыматтар айтылып келет. Кийин башкы прокурордун орун басары болуп барып, өзү токуган кылмыш иштеринин корутундусуна кол коюп, тергөөгө жиберген айтылат. Бул Эрголдун башкы прокурор болмок тургай, прокуратурада иштөөгө моралдык укугу жок экени айгинелеп турбайбы? Төрага 4 сөздө 12 айта албайбы? Бүгүн 12 апрелде жогорку кеңеште ар түрдүү маселелер жыйыны өтүп, Кыргызстандагы бүтпөгөн көйгөйлөр, армандар менен коштолду. Адаттагыдай жогорку кеңешке айылдык кеңештин депутаттары келет. Ага төрага Дастан Жумабеков калып айтат: болгону 4 сөз. Бирок ошону араң окуп берген төрага 12 айтып берсе болбойбу? Таң калыштуу. Үркүнбайдын үмүтү дале өчөлек. Атаганат. Мындан 6 жыл мурда Мелис Мырзакматов деген кандай даражада эле? Пошто баскана жарашкан, шаардыктар таңданып карашкан, Улмата артып бараткан калаанын кожойну болчу. Бирок жылдар тогушуп сыйкырдуу таягынын дарамети кетти. Антсе да калтасы кур эмес, басып алган жерлеринен акча турат акылып. Ошол үчүн Түркияда жүрдү да сокен акмалап, меймаркананын эшигин какмалап, тилекке каршы көздөгөн орундалбай, тилегин таш капканын дароо кабарлашты узун кулактары. Убагында теңсинбеген кишинин жылдызы жанып президент болорун түшүндө да көрбөсү керек. Аттиң, кантсиң, эми дагы далай жыл сүргүндө болот окшойт Мырзакматов. Кандай болгон күндө да кыргыз жерине болгон кусалыгы тоодой десек бап келеттир.